Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Менин аты Жан Кармашев Мухаммед, KG недвижимостьтин Новосибирск филиалында иш алып барам. Азыркы учурда Залкар байкенин ачкычын алып берген учурга келдик. Залкар байке, сизди куттуктайбыз. Ак болсоңуз берекелүү болсун. Эми ушул 25-июлда сделка болду. 8-августта ачкычын алдыңыз. Бүгүн болсо 9-август. Сиз уже кирип жайгашып калдыңыз. Кандай сезимдер болуп атат, же болбосо кандай кыйынчылыктар болду буга чейин? Ошолор боюнча кичине болсо кененирээк маалымат берип кетсеңиз биздин мекендештерге. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен дагы эл катары ушу KG ишенип келип, мына уже бир айдан кийин уже күчүм алып отурам. 25 күн сделка болду, 8-августта күчүм алдым. Залкар байке, ошол сизге одобрение келгенде кандай немелер, сөздөр болду, же болбосо кубанычтар болду, кандай аракет кыла баштадыңыз? Одобрение келгенден кийин үй карай баштадык. Одобрение келгенине сен айтканда ишенген эле жокпуз, бир күндө келишине. Бир күн башында. Бир күндүн ичинде одобрение келиш чындыгында эле биздин көбүнчөсү мекендештер ишенбейт. Бирок биздин кардарыбыз Залкарбек мырзанын пешенеси чынында оңунан чыгып, бир айдын ичинде сделкасын өткөзүп, андан соң 8 күндүн ичинде ачкычын алды. Ачкычын алып, азыркы учурда үйдө жайгашып отурабыз. Залкар байке, ошол өзүңүзгө тандаган квартира азыр кандай сезимдер болду сизде? Жакшы сезимдер, өзүбүзгө жаккан квартираны ушу бир айдын ичинде тандап өзүбүз алдык. 5-6 квартира көрдүк. Экинчисин ошону жактырып алдык эле, ошону алдык. Кыйынчылыктар болбодубу? Кыйынчылыктар болбоду. Кыйынчылык эгерендерди тилеп, постуга заказ кылып, өзүм бир күндө туруп алдым кудай шүгүр. Карасаңыздар, мекендештер 8 күндүн ичинде өзүнүн эгеренин да тапшырып, өзү алыптыр уже. Ушундай биздин кардарлар өтө көп болсун. Биз чын жүрөктөн сизди куттуктайбыз, Залкар байке. Той топурларды өткөзүп, жакшылыктарды ушул жерде чогуу үй бүлөңүз менен өткөзүп жүрөрүңүз. Биз болсо сизге дагы 1-2 суроо берели. Ошол үйдө алгандан кийин, ачкычын тийгенден кийин колуңузга кадам таштагандан кийин кандай сезимдер болду? Эми сезимди айта албайсың, өзүңүн үйүң өзүң башка да. Тупа туура. Өзүңүздүн жеке турак жайыңызга өзүнчө бир сезимдер болот. Аны сөз менен айтыш өтө эле кыйын. Ошондуктан сиз дагы өзүңүзгө жеке турак жай алсаңыз, өзүңүз ошондо сезимдерди байкаштырасыз. Эми Залкар байке, сиздин сунуштарыңыз мекендештерге? Мекендештерге сунуштарым ушу коркпой эле KG келе бериңиздер. Эч коркунучтун кереги жок экен. Мен дагы ошо эл катары ошо YouTube'дан көрүп келдим эле. Мына кудайга шүгүр. Жакшы болуп атпар жок. Эл катары YouTube'да көрдүңүз. Эми эл катары YouTube'га чыгып коебун дең. Ошол мекендештер чындыгында айтканда өтө кубанычтабыз. Ушундай мекендештер үй алам дегендерге биз толугу менен колубуздан келишинче күч аракетибизди жумшап алып бергенге жардам беришебиз. Ар бир мекендештерге үйлүү болуп калышка биз чын жүрөктөн тилектешпиз. Залкар байке, куттуктайм сизди. Рахмат сиздерге да, KG баардык коллегаңызга рахмат. Сизге да рахмат. О, назарда сен турат дегендер бар. Саламатсыздарбы? Менин атым Насипа. Ушул үй алабыз деген ниетибиз бар болчу. Мурунтан эле күйөөм күндө жумуштан келгенде YouTube'дан карап жатчу. Анан үй алабыз десе, ооба үй алабыз деп коюп эле поддержка берип ниет кылып отурганбыз. Анан бир күнү офистерине барып сүйлөшүп келейин деп барып сиз менен жолугуп, ошол күнү эле договор түзүп, анан Ошол договор түзөрдөн алдың сиздер канча күн же болбосо канча ай ойлондуңуздар? YouTube'дан көргөндөн кийин. Бир ай ойлонуп анан барып. Бир ай бизди мындайча айтканда тактапсыздар да? Кандай болот экен, алып берет экен деп, анан бирөө аркылуу дагы сурап, анан тактап, анан барып договор түзүп, бир күндө одобрение келди деп чалдыңыз. Ишенген жокпуз. Андан кийин эле үй тандагыла деп калдыңыздар. Үй тандадык. Бир 8 үй көрүп, экинчи көргөн үйүбүзгө токтолдук. Азыр ошол үйдө отурабыз.
Кудайга шүгүр. Биз эми ишенем деп коюп күйөөмө ушинтип аткам, бирок өзүм ичимен ишенген жокмун да. Ишенбей анан азыр көзүм толуктай жетип отурат. Азыр үйдү күлүштү алып үйдүн ичинде ушу жашап атабыз, Кудайга шүгүр. Ошол ишенич эмне үчүн сизде жок болду? Сиздин жолдошуңуз үй алам деп аттанып, ютубтан көрүптүр. Анын үстүгө сиздер бир ай бизди изилдепсиз. Анан тааныштардан да суранып изилдепсиздер. Эмне үчүн сизде ишенич себеби ар жактан адамдар ар кандай сүйлөйт экен да. Анан бир жака барсаң бирөө бир нерсени айтса, ойлонуп кайра келет экенсиң, үйгө келип жатып калат экенсиң, кайра башка жака барсаң башканы айтат экен, бирөө айтат экен, ал була дейт экен. Анан ошентип өзүбүздү угуп, конечно, жолдошумду угуп, анан ушинтип үйлүү болуп отурабыз. Россия жергесинде кимдер үйлүү болуп атыптыр. Ооба. Кудайга шүгүр. Квартира деле берип атпайбызбы? Андан көрө өзүбүз үйүбүзгө берип, балдарыбыз кеңири жашаганга жеткирсин. Ошол. Мындайча айтканда, көбүрөөк басырым салган жолдошуңуз болуп калыптыр, Ошол. Үйдү алам деп. Мен аркасынан ээрчип жүргөн. Ошол Кудайга шүгүр, баары жакшы. Ошол ишенбей отурам, дагы эле эмне дешти эле билбей калат экенсиң. Эми башкаларга айтарым, тартынбай, өзүңөргө ишенип, бирөөлөрдү укпай келип алыңыздар. Мына биз жашап атабыз, Кудайга шүгүр. Ошол ачкыч алып үйгө киргенде кандай сезимдер болду сизде? Дагы эле токтой элек. Дагы эле токтой. Токтой элек. Билбейм, бирөөнүн үйүнө келгендей болосуң, кайра карап отура берсең, өзүңдүн үйүң өзүңө жакшына көрүнүп калат экен. Ооба. Ошол. Азыр караңыз, сиздер үйдү алган ачкыч алдыңыздар. Биринчиден, экинчиден документтерин алдыңыздар. Ишеничтин арты калбады да. Уже жашап, неме кылып, убакытты ушул жакта өткөзсөңүздөр эми. Ушу пропискабыз да как раз ушуга туш келип калды. Мына ошо пропискаңыздар бүтүп, Экөөбүзгө бирдей. Ошого таң калып, Кудайым берем десе, мына берет экен. сиздердин жашооңуздар өтө оңунан келиптир да. Караң, бир күндө одобрение алдыңыздар, бир айда сделкага чыктыңыздар, 8 күндө ачкыч алдыңыздар. Андан кийин эле ошол эле учурунда сиздер регистрацияңыздар да, пропискаңыздарды бүтүрүп алыпсыздар. Баардыгы өтө сонун. Кудайым бир колдоду бизди, Кудайга шүгүр. Сиздерге рахмат, сизге рахмат. Жакшы түшүндүрүп баарын айтып берген. Андан кийин Самаражен общий жамаатына рахмат. Андан кийин главный жолдошума рахмат. Ушинтип үйлүү болуп отурат. Ошол аркасынан ээрчилей жүрдүм мен. Өтө жакшы, кубанычтабыз. Сиздердей кардарлар бизде да көп болсун дейбиз. Өтө жеңил болду. Бешенеңиздер оңунан кең. Биз да кубанычтабыз. Жана сиздерди биз ошол үйлүү болушуңуздар менен, жалпы жамаатыбыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Ошол үйдө өнүп өсө бериңиздер. Жакшылыктарды, той топурларды өткөзүңүздөр. Эми дагы эле бир суроо кыйнайт да. Ошол сиздерге жанагы жакшы сөз айткан, жаман сөз айткандарга эмне деп жооп берет элеңиз? Мен азыр аларга жооп берет элем. Только эч кимди укпаңыздар, только өзүңүздөр вперед кете бериңиздер. Ошол айткан айта берет, деген дей берет. Ошондой чечим туура чечим экен. Кыргыздарда да бизде жакшы сөз барго, ит жүрө берет, кербен жүрө берет деп. Ошол. Урматтуу мекендештер, ошол биздин ушинтип дагы бир үй бүлө бактылуу болду десек жаңылышпайбыз. Биз чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эгерде сиздер дагы өзүңүздөргө жеке турак жай алам деген ниеттериңиз болгон анда бардык документтерди так чогултуп, анан биздин кеңсеге келип маалымат алып, өз ниетиңизге аттансаңыз болот. TG недвижимостьтин адистери дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Ошон үчүн айта